Дагалардан калышпай, күнү-түнү машыгып, оңойрак өзүм чыгып, өзүм көргөзгөн оңойрак экен да, колдо болбой калды. Көбүнчө жол киребизби, барган келгенибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыкты. Кыргыз циркинин атынан чыктык, Кыргызстандын желегин көтөрдүк. Балдар менен, кичинекей балдар менен иштеш өзгөчө, өтө кыйын. Кулап кеткен учурум болгон. Цирктен кетип калсамбы деген ойлор. Цирк артисттеринин айлыгын кичине көтөрүп, капитальный ремонт чынын айтканда болгон эмес да циркте. А ошондой атаандаштар болуп турат да. Саламатсыздарбы, жалпы Соло медиа порталынын көрүүчүлөрү. Көрүп турганыңыздардай биз Кыргыз мамлекеттик циркинин алдында турабыз. Бүгүн ушул цирк артисти, көптөгөн эл аралык сыйлыктардын лауреаты Аида Акматова эжекебиз жана анын окуучулары менен сонун маек курмакчыбыз. Андан эсе биз менен чогулуңуздар. Ардактуу көрүүчүлөр, биз Аида айымдын дагы жанына келип калган чагыбыз. Өзүңүздөр билгендей, Ташкенттеги өткөн фестивалда биздин мынакей кичинекей кызыбыз алтын медалга ээ болду. Аида айым, айтсаңыз, ушул фестиваль жөнүндө бир маалымат берип кетсеңиз, кандай болгон фестиваль, канча өлкө катышты, бизден кимдер бардыңыздар? Бул деген биринчи эл аралык балдардын фестивалы болду. Жибек жолу деп аталат. 8 жаштан 16 жашка чейин балдар катышты. 6 өлкө катышты. Мындай бул фестиваль чоң деңгээлде өттү деп айтсам болот, бийик деңгээлде. Номерлер өтө күчтүү болду, өтө кыйын мындай номерлерди көргөзүп келишти. Биз үчүн мындай сложный фестиваль болду деп айтсам болот да. Бирок биз дагалардан калышпай, күнү-түнү машыгып, даярданып, көз жашыбызга карабай даярданып жүрдүк да. Анан ушу жеңиштин даамы кандай болду? Негизи күткөнсүздөрбү ушул нерсени? Болуп атканда ойлодуңуздарбы биринчиликти биз алабыз деп? Эми кандай деп айтсам, мисалы мен өзүм мурда деле фестивалдарга катышып жүрчүмүн да. Бирок өзүң шакиртиң катышканда сезимдер өтө эле башкача болот экен. Толкундануу 5 эсе болду, бийигирээк 5 эсе катуу болду толкунданганым. Оңойрак өзүм чыгып, өзүм көргөзгөн оңойрак экен да. Өзүң шакиртиң чыгып көргөзүп аткан учурга караганда. Бирок биринчи орунга ээ болобуз деген албетте үмүт болгон. Анткени эң биринчи ошо первая победа — это вера в себя деп айтып коет. Ошондуктан албетте биз биринчи орунга ээ болобуз деп аябай үмүттөнүп барганбыз да. Бирок биринчи ушу репетициялар өтүп баштаганда жаңы келген артисттерди көрдүк, ошол башка өлкөлөрдөн келген балдарды көрдүк, кандай даярданып келгендерин, даярдыктарын көрдүк. Ошондо бир аз мындай сомнениялар болуп баштады. Бирок биз өзүбүз аябай настрой алып, кайра-кайра ошо көргөзө турган трюктарыбызды машыгып, репетиция кылып, бири-бирибизге поддержка болуп, бул дагы мени кээ бир жерлерде Айда же, мен жакшы, баарын жакшы көргөзөм, не переживайте деп айтат. Анан кайра мен буга айтам, не переживай, баары жакшы болот, толкунданбай чык деп бири-бирибизге ушунтуп отурдук да. Бирок фестиваль аябай жакшы өттү. На высоком уровне өттү. При поддержке Министерства культуры Узбекистана болду. Ошондуктан бул мындай государственный чоң проект болду да. Анда эмесе айын, айтсаң кел, өзүң жөнүндө тааныштырып берчи, канча жаштасың, кайсыл жакта окуйсуң, элге кызык болуп атса керек азыр. Меня зовут Аина, мне 11 лет, я учусь в 48-й гимназии. Анан кийин канча жашыңан баштап ушул жаатууга кызыгып, циркте канча жаштан баштап жүрөсүң, ким аркылуу келип калгансың? Негизи эле өзүң кызыгып, өзүң келдиңби же ата-энең жүр алып баралы дедиби? Вообще сама
но привели родители. А вообще сама хотела сюда прийти. А начала стрелять недавно, в Ташкенте был первый дебют. Азаматсың. Ушу биринчи эле көрсө дебютте эле алгачкы алтын медалды алып алуу аябай эле менин оюмча чоң эле жетишкендик болсо керек. Анан сезимдер кандай болду? Толкундандыңбы? Кандай сезимдер болду? Жеңем деп ойлодуң беле? Ну, я о победе не думала. Я думала, чтобы хорошо выступить, чтобы все было идеально. Азаматсың. Дайдайым айтсаңыз, ушул биздин мамлекет тарабынан кандай колдоолор болду? Сиздер Ташкентке барып келгениңиздерден эмне эле мамлекеттен колдоо болду ушул фестивалга катышуу үчүн? Чын айтканда, эч кандай колдоо болбой калды. Дирекцияга да кирип, заявка жаздым. Бирок тилекке каршы, ушул биздин циркте каражат азыр жок, жардам бере албайбыз деп калышты да. Ошондуктан полностью жол киребиз, бүт барган келгенибиз өз үстүн чөнтөгүбүздөн чыкты. Нуска эжебиз, Нуска Кадырова деген эжебиз бар, ошол эжебиз дагы бир аз жардамдашты бизге кошулуп. Бизди ошо Ташкентке чейин, Оштон Ташкентке чейин алып барганга машина таап жалдап, ошо Нуска эже болду. Бишкектен Ошко чейин учканыбыз өз үстүн ошо өзүбүз салган билеттер болду. Жардам эч кандай жардам болбой калды да. Бирок бул фестивалымда чоң деңгээлде өткөн, бийик деңгээлде өткөн фестиваль, эл аралык фестиваль. Анан биз кыргыз циркинин атынан чыктык, Кыргызстандын желегин көтөрдүк. Ушундай моменттерде бизге колдоо болсо жакшы болмок да. Мындан дагы башка фестивалдар дагы бар, көптөгөн фестивалдар бар. Бирок кээ бир замандарда биз бара албай калган учурларда көп болду. Анткени ушул финансы жагынан бир аз тартыш болуп, жардам болбой, ошондуктан катыша албаган моменттер да өтө көп болот да. Эми азыр эмки фестивалга карата кичине жардам болсо дагы бизге аябай жакшы болмок да. Анткени биз башка уровеньге чыгып, уже башка фестивалдарга да көп катышып келгендей ой максаттарыбыз бар да. Анан байкап атам, Айнадан башка дагы окуучу кыздарыңыз бар экен. Жалпы жөнүнөн канча окуучу кызды тарбиялайсыз жана Ташкентке Айнанын барышына эмне себеп болду ушунча кыздын арасынан? Азыр колумда 7-8 шакиртим бар. Эми кандай десем, Айнанын даярдыгы күчтүүрөөк, жакшыраак болуп калды. Ошондуктан ушу Айнаны даярдап баштадым да фестивалга. Бирок ар бир кыздын өзүнүн даярдыгы жакшы, азыр жакшы деп айтсам болот. Бирок бул чоң эл аралык фестиваль болгондон кийин, көп өлкө катышкандан кийин, биз Кыргызстандын желегин көтөрүп аткандан кийин өзүбүздүн эң жакшы дегендей даярдыгыбызды көргөзүп, профессионалдуу жагыбыздан көргөзүп келиш керек болду да. Ошондуктан ушу Айына ошого туура келип калды. Азаматсыздар, андай же азыр бир аз көнүгүүлөрдү көргөзүп берсеңиз, бир аз мага ылайыктуу болуп бир жасап көрсөк кандай дейсиз? Анан кийин маектен да нарландалсы. Мейли, көргөзүп берели. Биринчи ошо денебизди жибитейли, анан кийин акырындап чоюлуп ийилип көрөлү. Бирок ыйлайсыз го, мен аракет кылып көрөйүн. Бир аз болсо да сиздер менен кичине эле жерин жасап көрдүм, бирок ошондо да чында абдан мага кыйын болуп кетти да бул нерсе. Мага чындан кыйналып кеттим. Мен бүгүн жерде буттарым ооруйт окшойт деп ойлонтам. Анан айтсаңыз, ушул жерде кыздарга кантип үйрөтүш, эң башында үйрөтүш чындан эле кыйын болду окшойт да. Кантип үйрөтүп баштадыңыз? Анан кийин кыздар келип эртеси күнү качып кеткен кыздар болгон жокпу? Андай кыздар дагы көп. Мисалы келип биз менен катышып машыгам дегендер өтө эле көп. Бирок мен ар бир кишини дароо эле ала бербейм да. Анткени
өзім уақытымды дағы аяйым. Мысалы, жөнілі өткөргөндөн көрі ал уақытты мен бұл қыстарға көп нәрсен үйретсен болады да, бір сааттың ішінде чі мысалы. Ал бір саатты болса, қалуысы жоқ бір адам келіп, жөнілі ойнауғаны келсе, ошол адамға жөнілі тарап кетеді да уақыт. Ошондықтан мен біріншіден қыстар келгенде өзім қалуысын қараймын да, өзім қалуысы чоң болып, аракет қылып, тырышчақ болса, ошол баладан бір нәрсе шығады да. Ал эми машыгуларды айта кетсек, балдар менен, кичинекей балдар менен иштеш өзгөчө, өтө кыйын. Чоңдор мисалы түшүнсө, кичинекей балдар бүт нерсени кээде түшүнбөйт да. Анан урушуп койсоң дагы, катуу сөз сүйлөп койсоң дагы, ыйлап, көңүлү да калып калса жаман да. Ошондуктан буларды кичине ойнотуп, алдап соолап, мотивация берип, өзүң дагы бир нерселерди көргөзүп, ошентип үйрөтүш керексиң да, жөн эле сөз менен эле туруп алып эле кыл-кыл дебей. Ошондуктан кичинекей балдар менен кичине кыйыныраак да иштеген. Анан мүмкүн бизди көрүп аткан ата-энелер, балдарын бергиси келген ата-энелер болушу мүмкүн да, анан ошолорго айта кетсеңиз, кандай түрдө кабыл аласыздар, канча жаштан баштап кабыл аласыздар? Анан бул жерде төлөгөн акысы кандай балдардын машыгуусу үчүн? Негизи 7 жашынан кабыл алабыз. Бирок биринчиден мен пробный тренировкага келсин деп чакырам да. Анткени биринчи эле машыгуудан байкаса болот да, мындай өзүнүн калоосу барбы, мүнөзү кандай экен, ошо чыдайтпы, чыдабайбы, ошонун баарын ошо биринчи машыгуудан байкаса болот да. Анан биринчи машыгуудан кийин айтам да, калып калса болот биз менен машыгып, же болбосо ала албайм, башка жакты көргөзүп көрөйүн, балким бийге катышсын, балким башка бир кружокторго катышсын деп башка жерлерди деле көргөзүп берем да. Эми өзүңүз жөнүндө суроолорду берсем, ушул жаатта канча жашыңыздан бери жүрөсүз, анан ушунча жылдан бери эмнени жоготтуңуз жана эмне таптыңыз? Мен өзүм циркте төрөлдүм деп айтсам болот. Анткени жана айта кеткендей эле ата энем цирк артисттери. Ушул циркте эле төрөлүп, циркте чоңоюп эле цирктын кызымын деп айтсам болот. Кичинекей кезимен эле ушу ата энемдин машыгууларын, манежке, аренага чыгып иштегендерин көрүп кыялданчумун да. Мен да чоңойгондо ушундай бир жакшы артист болгум келет, Кыргызстандын атынан чыгып, Кыргызстандын желбирегин желбиретким келет деп мындай бир кыялым болчу да, бир чоң кыялым болчу. Анан эмнени жоготтуңуз жана эмне таптыңыз ушул жүргөн учурда? Көп убакыт жана өзүмдүн ден соолугум деп айтсам болот. Анткени бул жерде эми цирк деген бул риск менен байланыштуу, жыгылганда моменттер болду. 2007 жылы мисалы аба гимнастикасын көргөзүп жатып кулап кеткен учурум болгон. 2 жыл восстановление болуп жүрдүм. Буттарым, колдорум сынып баса албай жүргөн моменттер болду. 2 жыл такыр эле ошо циркке катышпай, цирк деле эмес, эми жөн база албай калган заман болгон да. Анан ошондо дагы бир мындай ойлор да келип аткан, цирктен кетип калсамбы деген ойлор албетте болот экен. Анткени аябай чоң кыйынчылыктар болду. Анан дайыма эле мындай активный чуркап ойноп жүрүп туруп эле, анан кийин дароо эле төшөккө жатып тура албай калганда такыр башкача болуп калат экенсиң да, депрессияга да кирип кеткен учурлар болду. Бирок мен ата энем ошо мени колдоп, дайыма жанымда болуп, мотивациялардан катуураак берип дегендей. Анан кайра эле ошо бутума туруп басып баштаганда эле биринчи машыгууга качан барсам болот деген мындай суроолор пайда болуп баштады да. Спортко дагы кирип, спорттун дагы көптөгөн мындай результаттарды багындырып көргөзгөн да учурлар болду да. Жогоруда айтып калдыңыз да, айлыгыңыз аз депчи, анан кийин ушул каражат буга каяктан келет, башка кыйналбайсыздарбы ушул каражат тарабынан? Чынын айтканда ушу цирк артисттеринин айлыгы өтө эле аз. Мен ойлойм, ушу цирк артисттеринин айлыгын кичине көтөрүп,
жардам жагынан дагы мындай мамлекет кишине көңүл бурса жакшы болот эле. Анткени бул жерде биз жөн эле өзүбүз үчүн эле жүргөн жокпуз. Биз Кыргызстандын атын чыгарып, ошо болбой эле көп дүйнө жүзүнө чыгып көрүнүп жүрөбүз да. Анан мисалы бизге колдоо болсо, андан дагы мыкты жакшы мындай результаттарды көргөзгөнгө биз даярбыз да. Анда санда мисалы фестивалдарга да бара албай катыша албай калганда учурлар болот. Анткени ушу каражат жагынан кичине тартыш болуп калат да. Анан отказ бергенге туура келип калат. Мисалы бизди ушу мамлекет колдоп, кичине көңүл буруп, ушундай фестивалдарга дагы колдоп, фестивалдын жол киресин, мисалы жатаканаларын көтөрүп берсе, бир жылда жок дегенде 4-5 фестивалга катышканга мындай возможность болмок да. Азыр байкоотубузда цирктин ичи дагы эле бир аз эскире түшкөн экен, анан суукта экен да, бир аз кышында кандай кыйналбайсыздарбы? Анан мамлекетке кайрылып көрдүңүздөр беле кандай жардам катары? Аябай эле кыйналабыз деп айтсам болот. Анткени азыр мисалы мына жаз келди, эшик жылуу болуп турат, бирок цирктин ичи суук да. Ал эми элестетсеңиз кышында кандай болот да. Отопление бар, бирок жакшы иштебейт да. Анан мындай кээ бир комната жактары жакшы жылып турат, бирок ушул манештин ичи биз машыккан жерибиз жакшы жылыбайт да. Анан курткалар менен келип машыккан учурлар да болот бизде. Машыкпай койгон дагы болбойт, анткени цирк искусствосу бул мындай нерсе экен да, спорт катары да, спорт сыяктуу. Мисалы спортчулар бир күн машыкпай койсо результаттар артка кетип баштайт да. Анан бизде циркте дагы ушундай да, күнүгө машыгып туруш керекпиз, машыгуулар токтобош керек да. Анан кышында болсо өтө суук болгондо анысына карабай келип машыгабыз. Анан ооруган дагы учурлар болот. Ооруганда 1-2 жума ооруп жатып калабыз, кайра спадка кетип, анан айыкканда кайра келип, анын баарын кайра мындай кандай десем физический формага кайра келиш үчүн өтө кыйын да. Ошол жагынан өтө кыйналабыз. Анан ремонт жагын айта кетсем, эми капитальный ремонт чынын айтканда болгон эмес да циркте. Капитальный ремонт жагы болгон эмес. Косметический ремонт анда санда болуп турат, бирок ал жетиштүү эмес. Капитальный ремонт ошо кылып бизге жакшы условияларды создавать этип берсе, биз андан да чоң результаттарды көргөзгөнгө даярбыз да. Анткени кышында ушу ден соолукка байланыштуу көп нерсени жасай албай калып атабыз да. Кайрылып көрдүңүздөр беле жардам сурап? Кандай жооптор болду? Кайрылган жерлер көп эле болду, бирок азырынча ушу тилекке каршы жардам бере албайбыз деген жоопторду көп уктук да. Андан кийин айтсаңыз, ушул цирк тармагында жүргөн адамдардын арасында Кыргызстан деле бири биринин арасында атаандашуулар болобу? Жана сиз ушул Кыргызстандан кимди мындай өзүңүзгө конкурент катары эсептейсиз? Албетте атаандашуулар дайыма болуп турат. Бул циркте эле эмес, спортто дагы бүт эле жерде атаандашуу болуш керек деп ойлойм. Бирок атаандашуу мындай туура атаандашуу болуш керек да. Бири бирин жаман көрүп, бир нерсе кыла коюп же жаман сөз сүйлөп андай атаандашууларга мен жакын эмесмин да. Ар бир атаандашуу өзүнүн жумушу менен көргөзүш керек да. Мисалы профессионализм деген ушундай болот да. Атаандашканга жараша өзүң дагы мындай машыгууларың күчтүү болуш керек, трюктарды жакшы жасаш керек. Ар бир фестивалдарга катышканда результат көтөрүп көргөзүп келиш керек да. Результат көргөзгөн сайын бул жерде ар бир артисттин деңгээли көтөрүлүп, деңгээли көрүнүп турат да кандай экен. Ал эми биздин артисттерди айтсак, бири бирибизге наоборот поддержка кылып бөлөкчөлүк болуп турабыз да. Анткени биз бири бирибизди колдобосок, анда ким бизди колдоп кетет дегендей да. Бири бирибиздин ичинде атаандаш болот, бирок мындай уруш катары эмес. Биз наоборот ошо мисалы бир адам бир сальто жасаса, экинчи болсо экини жасаганга аракет кылат и баарыбыз ошону колдоп турабыз да. Давай молодец, жакшы, мына болуп калды, жасап калдың депчи. Ошондой атаандаштар болуп турат. Анан конкуренция деген мындай здоровая конкуренция болуп туруш керек да. Анткени бул жерде действительно көрүнүп турат да, канча деген ден соолук кетет, канча убакыт кетет,
көздүн жашы менен биз баарын ушун баарын келтиребиз да. Мисалы ийилип чоюлганда булчуңдарда ооруп калган моменттер болот. Ошондуктан ар бирибиз түшүнөбүз да кандай кыйынчылык менен бул нерселер келет. Рахмат сизге, айдаже ушинтип убактыңызды бөлүп бизге ушинтип сонун маек куруп бергениңиз үчүн, ушинтип көргөзүп бергениңиз үчүн. Анан кийин камераны карап туруп эми сизге эркин микрофон берели, элибизге каалоо тилек айтып койсоңуз болот. Кыргыз элиме биринчиден ден соолук каалайм. Ден соолук деген бул эң негизги нерсе экен. Ден соолугубуз болсо, калгандын баарын биз акырындап ишке ашырып кетсек болот экен. Ошондуктан кыргыз элиме ден соолук жана жакшылыктардын үстүндө эле жүрүшсүн, жамандыктардан алыс болойлу. Биздин Кыргызстан өркөндөп, өсүп, ошо жакшынакай бир жана Европаларга, Европалардагыдай өлкөлөрдүн бири болсун деп каалайм да. Рахмат чоң. Мынакей ардактуу көрүүчүлөр, сиздер менен Соло Медиа порталынан биз бүгүн Аида Акматова эжекебиз жана ошонун окуучулары менен сонун маек курдук. Сиздер менен болгон мен Алиман Эсенкалык болдум. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман туруңуздар.